لذلك من المناسب أن نتحدث عن الوقت. Алар биз бир күнже жарым күн эле жашадык дешет. Бул жерде мезгил тууралуу сөз болуп атат. Анткени инсан дегендин өзү мезгил, адам деген бул өткөн күндөр, айлар, жылдар. Ар бир күн түгөнгөн сайын адам да күн сайын түгөнө берет. Ар күнү таң аткан сайын күн инсанга кайрылып, "О адам баласы, мен күн сайын жаңы пайда болгон сайын сенин эмне иш кылганыңа күбө болуп турам. Менин ар бир күнүмөн пайдалуу нерсе алып тур. Анткени ар бир күн кыямат болгонго чейин кайра кайрылбайт" дер экен. Мурун арабтардын тарыхы тууралуу бир китеп окудум эле. Китеп 4 бөлүмдөн турчу. Аны окуп чыккан соң бүт тирүү жандар, акылдуулар да, акмактар да, күчтүүлөр да, алсыздар да, дени чыңдар жана оорулуулар, тиран зөөкүрлөр жана басмырланып кор болгондор акыры өлөрүн түшүндүм. Баарынын акыры өлүм менен бүтөр экен. Ошон үчүн бул утурумдук тез эле өтчү кетчү мезгилди туура иштерди жасоо менен өткөрүү зарыл. Анын акыбеты акыры сага пайда берет. Күндөр өтө бат өтөт. Көз ачып жумганча өткөн күн эч артка кайтпайт. Өткөн өтөт, кеткен кетет. А келечекти болсо эч ким билбейт. Өткөн күндүн да ээси эмессиң. Анткени ал күндөр сенден кетти. Аны ансы болмок, мынсы болмок деп сөз кылганың бекер сөз. Сөз кылсаң эле ал күндөр кайтып келмек беле. Өткөн күн кетти. Келечек болсо белгисиз. Канчалаган адамдар кезинде эмне деген гана максаттарды койбогон. Илгери бир орто мектепте мугалим болуп иштер элем. Анан бир сааттай бошураак убактым болуп калды. Мектептин директоруна барып убакыт өткөрөө, сүйлөшүп отурайын дедим. Ал өз жашоосундагы түйшүктөр, пландар тууралуу айтып келип, ал жерге жумушка чакырып атышканын сүйлөп берди. Ал жактагы мектепке барып сабак берсе, айлыгын эки эсе кылып төлөп беришмек болуптур. 5 жыл бою ал жакта иштесем, бул жакка келбейм го. Алгачкы жай айын Британияда өткөрөм, а экинчи жайды Францияда өткөрөм, үчүнчү жайды Испанияда эс алам, төртүнчү жайда Италияга барам. Ошол өлкөлөрдү кыдырып, ал жактагы маданияттарды, мурастарды көрүп, музейлерге барам. 5 жылдан кийин жумуштан кетти тууралуу арыз жазып, үйүмө кайтам дагы бир дүкөн ачып, сувенирлерди сатам. Ал дүкөн өзүм жана досторум үчүн сүйлөшүп отурчу бир клуб болот деп, директор өз пландары тууралуу ого эле көп сүйлөдү. Кыскасы алды дагы 20 жылда эмне кылары тууралуу, пландары тууралуу аябай айтты. Балдарым чоңойсо, мынтип түйшүктөнүп иштебей калаарын, дүкөндө кандайча идея борборун ачып, ар күнү кечинде ал жерде достору менен чогулуп турар. Өтө бир кыялкечтик менен сүйлөп берди. Анын сөздөрүн угуп болгон соң коштошуп өзүмүн классыма бардым. Жумушум бүткөн соң үйүмө бардым. Кечкисин шаардык борбордо сабагым бар эле. Ал жактан чыгып алып үйүмө жок айтып келсем, дубалдын борунда баягы директордун өлгөнү жазылган кабарды окудум. Аллахтан башка кудай жок. Аллахтын аты менен касам ичем. Караңызчы, алдыдагы 20 жылдык планын айтып берген күнү эле ал директор о дүйнө кете бериптир. Кыскасы ошол. Өткөн өтөт, келечек болсо белгисиз. Өткөн күнгө да, келечекке да кожоюн эмессиң. Сен эмне менин кожоюнусуң. Сен болгону жашап аткан убактыңа гана ээсиң. Башка эчтекенине ээси эмессиң. Дүнүйө жашоосу бул тек көз ирмем убакыт. Андыктан Кудайга сыйынып жаша. Илим билим ал, жакшы иштерди жаса. Ааламдын ээси ким экенин таанып, ага сыйына бил. Элдерге ак ниет, насаат, кеңеш ай. Жакшыга үгүттө, жамандан тый. Китеп оку, элдерге жакшылык кыл. Дүнүйө жашоосу абу дегиче өтөт кетет. Ошон үчүн айтышат да, адамда 5 эле күнү болот. Жоголгон күн ал өткөн чак. Учурдагы күн бул бүгүнкү күнүң. Убактын түгөнгөн жери бул өлүм. Анан убада кылынган күн бул сурак берчү күн жана узакка созулчу учур. Жоголгон өткөн күн тууралуу сүйлөп зарылчылыгы деле жок. А учурдагы күн бул өтө маанилүү күн. Мезгилдин чеги бул өлүм сааты келген күн. Убада кылынган күн бул сурак күнү. Узакка созулар күн дегени сен же бейиште түбөлүк болосуң, же тозокко түбөлүк кала бересиң. Мына ушундай пендем, сен убакытсың. Сен өзүңө буйрулган күндөрдөн турасың. Ар бир күн сени менен кол булгалап коштошкон сайын улам түгөнө бересиң. Мисалы, бир адамга Аллах 79 жаш, 8 ай, 3 апта, 4 күн, 5 саат, 4 мүнөт, 2 секунд өмүр буйурду деп коелу. Колуңдагы саатыңды кара. Саат жебеси алдыга жүткүнүп жылган сайын бүтөр жериңе карай сени шаштырып аткан. Түгөнүү демек бул нөл. Түгөнсөң баары бүтөт. Күчтүүлөр өлөт, күчсүздөр өлөт. А түгүл мен эле бармын деген тирандар да өлөт. Амар бил маруф, ижалха нахи анил мункар. Бир курдай Стамбулда Долма бакча сарайында болуп калдым. Анан ал жерден чоң саат көзгө урунду. Сааттын жебелери 9 саат 5 мүнөттү көргөзүп турган. Анын жөнүн сураштырсам, Кемал Ататүрк ошол саат мүнөттөрдө өлгөн экен. Сааттын жебеси ошол кишинин өлгөн учурун көргөзүптүр. Ал кезинде саясатта өтө бир күжүр менен күчү ашып ташкан киши болуп, көп иштерди жасайм деген максаты болгон экен. Бирок ниет кылган максатын толук ишке ашыра албаптыр. Инсан дегениң ар күн өткөн сайын башталат да түгөнөт. Ар күн бүткөн сайын инсандын өмүрү да кемейт. Күн батып, кайра күн чыгып, таң аткан сайын
ар жолку жаңы күн адамга о адам баласы мен жаңы өнүп чыккан күнмүн жана сенин кылган ишиңдин күбөсүмүн менден пайдалуу бир өрнөк алган анткени мен кетем да кыямат күнгө чейин кайрылбайм дейт экен. Ошентип мен бул жерге келгенге чейин күндөр ушундай тез өттү. Көз ачып жумгуча зымырады. Бүтүндө өмүр да ошентип шуулдайт. Адам мисалы мен 60 жаштамын же 50-дөмүн же 40-дамын деп кое берет экен. А канчалаган жылдар зуулдап өткөнү билинбейт. Кечээ эле мектеп босогосун аттадык эле. Эми карасак 60 келип калган болобуз. Оо, 60 жыл деген менен ал көз ирмемчелик өтчү кетчү мезгил. Башка жылдарың деле ошентип шуулдап өтөт да кетет. Анан гана баланча өлүптүр деген кабар менен жашооң түгөнөт. Кечээле тирүү киши бир күн эле өткөн чакка айланат. Кечээ учурашып жүргөн адамыбыз табытта жаткан болот. Күтпөгөн жерден кечээ көргөн кишибиз кабырда жатканын көрөбүз. Анын үй бүлөсү жакындары коштошуу зыйнатында жер карап ыйлап турган көрүнүштү көрөбүз. 2-3 ай өткөн соң ал көз өткөн киши тууралуу эл унутат дагы. Деги эле ал адам бул дүйнөдө эч жашабагандай ар ким өз тирлигин уланта берет. Эгер ал маркум тирүүсүндө Аллага сыйынып өткөн намазгой киши болсо, көзүм өтсө менден кийин эмне болор экен деп кыжаалаттанбайт. Ымыркай өлгөндө аны курчаган адамдын баары күлүшөт, жылмайышат, кубанышат. Бир гана ымыркай ыйлай туулганда, кадыры бийик, жакшы киши өтсө, курчап турган адамдын баары ыйлашат. А көзү өткөн киши такыба мыкты адам болсо, жерге бирлерде ошол инсан гана жылмайып күлөр экен. Туугандар, бир жолу каза болгон кишинин тажиясында болуп, анан кабырга да бардык. Алланын аты менен касам ичип айтам туугандар. Өлүмдү түшүнүп, ага даярдык көрүп, өлүм тууралуу ойлонуп жашаган жакшы. Байлар да өлөт, кедейлер да өлөт, күчтүүлөр да, алсыздар да өлүшөт. Сулуумун, чырайлуумун дегендер да, өңү серттер да өлүшөт. Жакшы адамдар да, начар адамдар да өлүшөт экен. Бүт жандуунун баары өлөт. Болгону мактоолордун, даңктоолордун ээси, кубаттуунун кубатчысы Аллах гана түбөлүк. Түн канчалык узун болбосун, акыры таң атат. Өмүр да канчалык узакка созулбасын, кабырда жатчу күн да келет. Адам бул жашоодо канчалык коопсуз өмүр сүрүп, канчалык өмүрүнө кам көрүп сактанбасын, күндөрдүн бир күнүндө анын жансыз денесин табытта көтөрүшөт. Мүрзөгө карай сөөк салынган табытты көтөрүшүп баратканда билгин, сени да табытка салып көтөрүшүп кабырга койчу күн келет. Дамаскта бир кадырлуу абройлуу диний алым киши көзүнүн тирүүсүндө эле өзү жатчу мүрзөнүн ордун сатып алган дешет. Анан мүрзө үстүнө коюлчу ташка аты жөнүн жаздырып, ал мүрзөгө ар бейшемби күнү келип турчу экен. Анан өзү менен ээрчитип келген жигитке: «Уулум, акыр бир күн келчү жерибиз ушер болот» деш экен. Өлүм тууралуу ойлоно жүрүү бул кайгырып чөгүү, пессимист болуу дегендик эмес. Өлүмдү эстөөнүн пайдалуу жагы көп. Аны эстөө сени туура жолго салат. Жогорку диплом алдың дейли, бирөөлөр менен мамиле курасың, чоң бир проект баштайсың маселен, а бирок бир планың экинчисине жолтоо деле болбойт. Өлүмдү эстей жүрүү Кудайдан жүз буруп кетүүдөн сактайт. Өлүмдү унутпай эстей жүрүү Аллага болгон кадамдарыңды тездетет. Бир жолу аэропортто болуп калдым. Айерде өзү жылып жүрчү автоматтык жол бар экен. Ошонун үстүнө чыктым да жөн эле тура бердим. Траволатор мени алдыга карай жылдырып баратты. Эгер мен да кошо кадам таштасам, ылдамдык дагы да батыраак болмок. Ошол траволатордун жолун тиктедим да, бул кадимки эле өлүмгө карай жылып бараткан жол сыяктуу элестеттим аны. Кадам таштабасаң деле Аллахты көздөй улам жакындатып бараткандай таасир болду. Токтоюн десең токтобойт, жылып эле баратасың. Мына ошондуктан рахаттанууларды талкалоочуну, жакын адамдардан айрылтуучуну ар убак эстеп туруңуздар. Мейли канча жашайм деп талпынба, баары бир өлөсүң. Кимди канчалык бекем сүйбө, бир күнү ал экөөң тең бир бириңден айрыласыңар. Эмне кыламын десең кыл, бирок акырында анын пайнабын көрөсүң. Бир нече айбы же бир нече жыл мурун бекен биздин бир тааныш кишибиз эртең менеки багымдатты башка намазга келген адамдар менен чогуу окуптур. Анан шам намазынан кийин эле жаны үзүлүп жерге берилиптир. Ал жашоодо эч нерсеге деле даттанып наалуучу эмес дешет. Бирок ар 2-3 ай сайын агисинин жашоосунда бир учурлар болуп турчу экен. Эми мынтип багымдатып окуптур да шамдан кийин о дүйнөгө узап кете бергенин караңызчы. Баса, менин бир тууганым бар. Ар апта сайын эле бир олтуруш кече өткөрө берет. Ошол кечеге келген кишилердин бирөө мен жакын арада өлбөйм деп сүйлөнгөн экен. Аны сен кантип билдиң десе, ал менин ден соолугум аябай чың, сергек, салмагым мыкты, туура тамактанам, ар күнү спорт менен машыгып турам дептир. Узак жашоонун сырларын адамдарга айтып берип, илимий мисалдарды дагы сүйлөп атты дешет. Анан калса ал кишиде психологиялык проблемасы деле такыр жок экен. Ашыкча салмак дегени да жок, кан басымы деле көтөрүлбөйт, башка илдеттер деле жок. Күн сайын спорт менен
aktivdüm aşkıp jüret eken köp jaşayım dep agişi işembi gün aytıptır. A giyinki işembi günü mürdödö jer astında gömülüp jattır. Büt jandun nerseler bir gün ölüşöt. Atak menen kubattuluktun ээси гана жок болбой ката берет. Караңгы түн канча узарбасын акыры таң атат. Жашоо канчалык узакка созулбасын акыры бир күн мүрдөдө жатчу учурда келет. Баары капилет болуп кетиши мүмкүн. Кээ кишилер уктаган бойдон турбай жаны үзүлүп кете беришет. Же ойгонот да кайра эч уктабай өмүр өткөрө. Үйүнөн чыгат да кайра үйүнө кайтып келбей, же кайтып келген менен кайра үйүнөн чыкпай калат. Акыйкат ушундай. Мына мен силерге келгенге чейин ойлонсом, күндөр кандай бат өтүп кетиптир. Көз ачып жумгуча шуулдаптыр. Демек өмүрүбүздөгү эң баалуу нерсе убакыт экен. Убакыт деген бул сенсин. Убакыт сен кылган иштер салынган бир идиш. Бар тапкан капиталың ошол иштерин. Колуңда бар байлыгың да ошол иштерин. Ошон үчүн убакытты өтүү сарамжалдуу колдон. Мына айланаңды карачы, канчалаган адамдар. Ошолор сага мисал. Алар жеп ичишет, рахаттанышат, келечеги тууралуу ойлонуп да коюшпайт. Бүгүнкү күндү эптеп өткөрүшсө, аларга ошол эле маанилүү экен. Кызыкканы эле мода, кино көрмөй, маалымат окумай, саясат менен алектенмей, алар ошентип жашашат. Жаңылыктан жаңылык издеп окушат. Кечиндеси чогулуп алышып ушак айын айтышат. Алдак тыюу салган жолдор менен акча табышат, нан табышат, караба деп тыюу салган нерселерди карашат. Тилдерин тыюу дегени жок. Кудайга сыйынуу, намаз окуу аларда эч бир жок. Убакытты текке кетиришет. Ден соолуктары чың, эч машакатсыз жашоо кечиришет. Ар күнү көчөгө сейилдешет, ар күнү шарактаган кечелерге барышат. Нарда ойношот, кумар ойношот, ургаачсы эркеги жытташып, кучакташып жүрүшөт. Кубанып, шаттанып, азилдешип, чардашат. Жашаганы, үйлөрү, комфорт, жыргап куунаган жашоо. Анан алардын планында жок, өлүм келет капыстан. Ошентип туугандар, ойго алчуу деген эмне? Ойго алчуу бир демеге даяр боло жүрүү. Эмнеге? Бүт баарына. Мисалы жашоодогу эң маанилүү нерсе өлүмгө даяр болуу. Элестетиңиз, 5 бөлмөлүү үй, ар бөлмөсү зыңкыят, конок үйү, жатчу бөлмөлөр, ашканасы, ваннасы, короосунда бакчасы, машине токтоп турат, соода кылчу офиси, эми ошонун баары бир күнү түгөнөрүн ойло. Туурасы 70 см, узуну 180 см жер астындагы кабыр менен баары тип-токторун ойло. Өлүмдөн кийин жашоого даярданбаган кишини аңко деп гана эсептеш керек. Бир курдай Аль-Газали момундай суроонун үстүндө ойлонот. О, менин рухум, эгер табып момундай эң сүйүктүү тамагыңды эми жебейсиң десе, аргасыз андан баш тартмаксың дейт ал. Бир күнү бизди бир үйгө мейманга чакырып калышты. Астыбызга өтө бир даамдуу тамак алып келдинде, биз менен кошо отурган врач-кардиолог ал тамакты жебей койду. Айланасындагы адамдар тамактан жесеңчи деп кыстап киришкенде, ал Аллах менен ант берем. Мен бул тамакты аябай жакшы көрчүмүн. А бирок докторлук ишимде дал ушул тамактын айынан жабыркаган органдарды көп көрөм. Ошол себептен бул тамакты такыр жактырбай калдым дептир. Көрдүңөрбү? Доктор киши келечегин ойлоп, майлуу тамак кан айланууну жайлатып, тромбторду пайда кылып, адамды капилет өлүмгө учуратарын түшүнүп атат. Келечекте ойлонуп жашаган адам келечекке ыңгайлашып жашоо кечирет. Жашоодогу эң бир орчундуу окуяга өлүмгө даярданып, Аллага сыйынып жашай баштайт. Алланы эстеп, аны ойлоп, анын буйрук парздарын аткарып өмүр өткөрөт. Кудай жолунда билим алат. Кудайды эстеп бала чакка тарбиялайт. Кудайды ойлоп мүлкүн сарптайт. Жакшы иштерди кылат. Мына ушуну ыңгайлашуу дейт. Ой калчуу демек жашоодо бир нерсеге ыңгайлашуу. Ошондуктан туугандарым, өзүңөр көрүп тургандай, адамдар көбүнчө жашоого керектөөчү сыяктуу мамиле кылышат. Азыркы учур менен гана жашашат. Учурдагы тенденция менен кошо агышат. Кабарларды окуп, аны бир-бирине айтышат. Кооз жерлерге саякаттап кыдырышат. Сонун фильм көрөбүз деп кинотеатрларга барышат. Ал бул окуяларды айтып талкуулашат. Мисалы, бир адам экинчисинен бүгүн Иракта канча киши өлдү экен деп сурайт. Тигинеси 500 деп жооп берсе, биркиси ооба, бул өтө көп дейт. А киши үчүн 100 адам өлсө демек норма экен. Ал үчүн бул кадыр эселик. Мусулмандар өлүп атат. Акыйкат таппай каза болгондору канча? А тигил киши үчүн 100 адамдын өлүмү норма. Ал үчүн жашоосунда банкеттер, сайрандама кечелер өтүп турса болду. Ал эми такыва диндар киши тууралуу айтсак, ал убакытты пайдалуу өткөрөт. Убакытты жакшы иштерди кылып калайын деп аракеттенет. Акыреттин ойлоп жасайт анын баарын. Бат эле өтчү кетчү мезгилди сарамжалдуу колдонот. Бир хадисте убакыт менен ант берем. Аллах субханаху ва таала абсолюттук убакыт менен касам ичер экен. Өтө бир маанилүү нерсе. Мезгил менен касам айтат экен Аллах. Касам айтып туруп, убакыт менен ант берем. Ар бир инсан жоготууга учурап атат дер экен Аллах. Бул дүйнө критерийлери менен карасак, Билл Гейтстин байлыгы 90 миллиард долларды чапчыйт. Бул киши 90 миллиард долларга ээлик кылат экен. А бирок ал дагы бир күн өлөт. Анын жыйган терген байлыгы ал үчүн өтө маанилүү экени да жокко чыгат бир күнү.
ага бул жашоодо кылган жакшы иштери гана таяныч болот. Ошон үчүн Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям бир мүрдөнүн жанынан өтүп баратып чогуу бараткан сахабаларга бул кабырда жаткан адам үчүн силер окуп жүргөн эки рекет намаз анын бүткүл өмүрүнөн да өтө баалуу дептир. Бул адамзаттын эң асыл адамынын айткан насаат сөзү. Башка бир хадисте Али радиллаху анху мынтип айтат: эгер Аллах сени себеп кылып эң кур дегенде бир адамды туура жолго салган болсо, анда ушунун өзү эле жакшылап көңүл буруңуздар. Ушунун өзү эле күн кыздара батып баратканда кыздара чагылышкан кызыл кымбат төөлөрдөн жакшыраак дептир. Бу жер жүзүндө канчалаган чоң-чоң компаниялар бар. Кичинекей бир ийне чыгарган компаниялардан тартып, нефти өндүрүш үчүн танкерлерди жасап чыгарчу компаниялар бар. Кээ бир компаниялардын сармайдай сактап катып койгон бюджетинин суммасы эле кээ бир мамлекеттердин бюджетинен кыйла эсе ашып түшөт. Бир адамды туура жолго салууң ушул ашып ташкан байлыктары аны мунусу көп дүйнөдөн дагы көп эсе жакшы деп атат. Бул акыйкат өлүмдөн кийин гана билинет. Бу маселеге сен тирүүңдө кайдыгер болуп жүрдүң, анан өлгөндө сенин ал жамынып жүргөн шылтоо чүпүрөгүңдү сыйрып алышты. Аны ошондо сенин бар болгон баалуулугуң кылган жасаган иштериң менен гана өлчөнүп калды. Сендеги баалуулук Алланын астында бул дүйнөдөн жашап өткөн чынчылдыгың, такваачылыгың, курбанчылыктарың, кулук мүнөзүң менен өлчөнөт экен. Ошондуктан диндар, таква, момун адам убакытты өтө пайда менен төмөнкү 4 пунктка таянып өткөрөр экен. Убакыт менен ант берем. Кудайга ыйман келтиргендерден, жакшы иштерди кылгандардан, бир-бирине акыйкатты жеткиргендерден жана бирине бири сабырдуулук көргөзө билгендерден бөлөк ар бир инсан жоготууда делинет хадисте. Ушул 4 нерсени аткарсаң, анда жоготуудан, коромжу болуудан өзүңдү сактаганың ошол. Муну аткарбай жашап өткөндөрдүн баары жоготууга кабылат. Бир киши Европа тараптагы эң бир өнүккөн өлкөлөрдүн биринен 80 кабаттуу 5 жылдыздуу мейманканы сатып алыптыр. Мейманкана дайыма кишилерге толуп чоң киреше берчү экен. Бир күнү мейманкананын ээси өлөт, аны мүрзөгө алып барып жерге көмүп коюшат. А жанагынча байлыгы кайда калат эми? Байлыгы өзү менен кетпеди, калды бул жакта. Умар ибн Абдул-Азиз мындай бир хадисте айткан экен. Билесиңби, кайсы бир кишиге бул дүйнө жыргалдарын көптөгөн жылдар бою колдоно берүүгө мүмкүнчүлүк берген чакта да, ага убада берилген өлүм сааты келгенде колдонгон эткен мүлк байлыктарынын баары ага пайда бербей калат. Ошон үчүн бул дүйнө жашоосу чиркейдин канатынчалыктагы баркы болбой калат. Бул дүйнөнүн баркы жок дегенде, чиркейдин канатынчалык болгондо Алла капыр адамга бир тамчы сууну ыра көрмөк эмес. Ошон үчүн Аллага ыйман келтирбегендердин кол жөнү бөлөк, а Аллах тууралуу окугандар, үйрөнгөндөр, анын динин тараткандар көп-көп соопторго ээ болушат. Алланын динине адамдарды чакырууну улантып, ал түйшүктүү жолдо сабырды уло билсең, өмүрдү ушундай күндөр менен өткөрсөң, ал күндөр кирешелүү деп саналат. А андай болбогон күндүн баары кирешесиз, пайдасыз деп эсептелет. Күндөр деген бат эле өтөт кетет. Жоготуу, кирешесиз калуу деген эмне? Бул деген убакыт зымырап өтүп, адамды жутуп тынган учур, түгөткөн учур. Карачы, акыркы жылдары кантип жашадык биз? Тээ 60-жылдары жашадык. Анан 62-жыл өттү, 64-жыл өттү, 70-жыл да өттү. Машалла, анан 80-жыл да өттү кетти. 90-жыл өттү, анан 2000-жыл көрдүк. Азыр 2007-жыл. Убакыт тез эле өтөт. Мен айылдардын бириндеги мектепте директор болуп иштедим. Анда билимди өтө жакшы алган, сабакты жакшы окуган студенттин бар эле. 30-жылдан кийин ал мен директор болуп иштеп кеткен айылга чакырып калды мени. Субханаллах, бул мектепке иштеп кеткенден бери 30 жыл өтүптүр. Убакыт кандай бат өтөт экен деп ойлодум ичимен. Анан баягы студентим мага: профессор, мен так билип турам, бул 1959-жылы болгон эле. Андан бери 50 жыл, жарым кылым өтүптүр. Жылдар кирпи кирмелгенден да бат өтүп кеттир деп таң калат. Көрдүңөрбү, өткөн күндөр ал кетти, а келечек болсо бизге белгисиз. Биз адамдар ушу азыркы жашап аткан учурга гана ээбиз. Адамдардын ээсине Аллага мактоолор болсун жана Мухаммад саллаллаху алейхи ва салламга Алланын рахматы, саламат салаваттары болсун. О Аллах, бизге жакшылык бере көр, бизден жакшылыкты айырба, бизди кадырыңа бөлө, кор кылба, баарыбызды өз ырайымыңа ал, бирөөлөргө кар кылба, бизди канааттандырган өмүр бер, бизден өзүң ыраазы боло турган тагдыр бер. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламга жана анын үй бүлөсүнө, сахабаларга ырайым нурларын чачыратып, аларга саламдарыңды ыроло. Ааламдын эси Аллага мактоолор болсун. Ва ала алихи ва сахбихи ва саллам. Валхамдулиллахи раббил аламин.
Урматтуу YouTube катталуучулар, мына ушул сыяктуу видеолор көбүрөөк которсун десеңиз, жаңы которулган ар бир видеону көргөн сайын колдоп, азбы, көппү акча которуп турсаңыз болот. Сиздин ошол азыраак колдооңуз менен тоодой сооптуу иштер бүтүп, динге сиз да салым кошуп атканыңызга ишениңиз. Анан да YouTube'дагы дин тематикасындагы саясаты жок, элди чабыштырбаган диний видеолор же дин алымдарынын видеолору болсо, шилтемелерди комментарийге калтырып туруңуз. Видео боюнча ой пикирлериңизди жазып, анан жакты деген белгини басып бөлүшүп турсаңыз да болот. Канчалык көп адам бөлүшсө, жакты деген белги басылса, ошончолук көп адам көрөрүн эске алыңыз. Колдооңор үчүн чоң рахмат.